Бишкек шаарынын тургуну Ызатгүл Шадыманова баласынан алыс кете албайт. Дайым көз салып туруу зарыл. Майыптык бар балдарды карап турууга ыңгайлашкан жайдын ачылып жатканын угуп атайын келип отурат. Артынан обязательно жүрүш керек, карап, эч бир мүнөт калтырсаң эле уже неме болот да? Жыгылат или бир нерсе кылат ошо. Мен баламдын артынан жүрүп эч кандай башка жумуштарды убактым жок болуп атат. Ошон үчүн ушул жерди угуп, ушул жерге келгенбиз. Дарылатканы, лечениясына бир жолу. Жаңы ачылган тыныгуу деп аталган бөлмөгө баланы 4 саатка чейин калтырып кетүүгө болот. Бул аялдардын түйшүгүн жеңилдетүү үчүн көрүлүп жаткан чара. Баласын жакын бияка калтырабай алса, ушул жерге келип, баласын бияка калтырса болот да. Педагог бар, психолог бар, логопед бар. Ар бир балагач өзүнчө эме кызмат кылынат, орун демекчи, лайктап. Мынакей өзүңөр бияка болсо, анан бир өзгөчө оюнчуктар бар, өзгөчө буюмдар бар, окутат, сабак беришет, ойношот. То есть биякта негизи мынакей кызматтардын бүт бардыгы ушуки убактылуу калтырган балдарга бар. Бул бөлмө келечек реабилитациялык борборунда жайгашкан. Декабрь айынын соңунда ачылган мекеме бүгүнкү күнгө чейин 80 баланы кабыл алып, ден соолугун калыбына келтирип келатат. Арасында туруктуу жайгашып кызмат алып жаткандар бар. 4 жаштан 18 жашка чейин алардын профили таяныч кыймыл системасынын көйгөйлөрү жана нерв оорулары менен балдар. Биздин комплекстүү реабилитациянын ичине медико-социальная реабилитация жана социально-педагогический реабилитация деген кирет. Реабилитациялык борбордун кызматын өлкөнүн ар аймактарынан келген балдар алып жатат. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.